Президент Жапаровдун демилгеси менен республиканын кадрлар кызматынын алдында ушул райондордун акимдерин тандоо боюнча атайын комиссия түзүлгөн. Ошо комиссиянын ичине расмий өкүлдөрдүн катышуусунан тышкары мурда иштеп келген тажрыйбалуу калыс кишилерден да киргизип, ошого мен да катышып, биз бир эки айдын ичинде ушул акимдердин ордуна татыктуу кишилерди тандап, ал турмак регионалдык кадрлардын резервин түзүп туруп, биз администрацияны президентке өткөрүп бергенбиз. Мына ушунун натыйжасын, ушунун негизинде мына бүгүн президенттин жарлыгы чыгыптыр. Бир нече райондордун акимдери кызматтан кетип, же болбосо алмашып, эң негизги регионалдык аралык мындай ротация болуптур да. Биздин максатыбыз ошондой. Бирок биз негизинен кайсы районго барбаса дагы деңгээли бар, билими бар, тажрыйбасы бар, билимдүү, таза, жанагы жердештикке, тууганчылыкка карабаган, түндүк түштүккө бөлүнбөгөн, колот-колотко бөлүнүп кетпеген кадрларды тандоого биз аябай көп жумуш убакыт кетти. Чындыгында мына бул адамдар жүздөшкөндө көз тайыйт экен. Биз кирип келип баягы сүйлөшкөндөрү көпчүлүгүн аныктап койдук да, ким кайсы жака бара алат деп. Ошонун негизинде президент ушундай дайындап атканда, бул бизде биздин өлкөдө кадрларды талаш тартуу менен тандоо, аларды тарбиялоо, аларды ушу региондор аралык кылып жайгаштыруу деген жаңы система, жаңы саясат ишке ашып атканын билдирет да. Мына бүгүн мен дайындалган кишилерди карап көрсөм, мисалы Ысык Көлдөн Ош түгөстөй дайындап туруп, Оштун баягы кадрларын Нарынга, Нарындыкын Таласка, Таластыкын Жалалабадка дегендей, бул өзү илгерки кездер ушундай тажрыйба болгон. Мына бизде кадрлар таза иштеп, эч нерсеге карабай так калыш иштешин ушундай регионалдык аралык алмашуу, которуштуруу бул абдан жакшы натыйжага берет деп ойлойм дагы. Бул өзү жакшы жаңы муундардын жакшы таза кадрлары келип, биздин ишибизди алдыга жылдырат деген чоң үмүттөмүн да.